Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутман кушубак күнүңүздөр менен! Саламатсыздарбы, жалпы биздин колдоочулар, туугандар? Акыркы учурларда көрүп жатасыздар, кандай моменттер болуп атат, ушул Москвада сфера таксиде кандай жаңылыктар болуп жатат. Андыктан биз ушул нерселерди эске алуу менен бир жакшы өзүбүздүн достор менен, өзүбүздүн туугандар менен сүйлөшүп, буюрса, бир таксопаркты сунуштап өтөйүн. Бул жерде страховка, каско, ОСАГО, лицензияларды полностью под такси чыгарып берет, туугандар. Фальшивый эмес, эң негизгиси, базадан полный текшерип, если кааласаңыздар, ошол кайсы страховой компания болсо, ошонун офисине чейин барып текшергенге кепилдигин берип атат. Буюрса, таксопарк Манасты сунуштап өтөбүз, туугандар. Баарын сүйлөштүк, эми кемчиликсиз иш алып барганга сөздөрүн берди, буюрса. Андыктан мен сиздерге бир сыйра жаңыртып коеюн. Лицензия таксиге алып беребиз дейт, страховка, ОСАГО под такси личный дейт, 100% гарантия, диагностический карта жасайбыз, комиссия таксопарк 2 дейт, 2% экен, моментальный выплата, 24 саат, жумасына 7 күн, КИС АРТка дагы жардам беребиз, аренда договор, карточка фрахтовщика и такси керектүү баардык документтерди жасап жардам беребиз дейт. Диспетчерский поддержка, туугандар, өзгөчө ушул таксопарк боюнча круглосуточно дейт, круглосуточно. Үч водитель алып келсеңиз, полный бак бензин белекке берилет, беш водитель алып келсеңиз, бир видеорегистратор белек болот экен, 10 водитель алып келсеңиз, бир телефон белек болот. Анан биздин Нур KG YouTube каналынан көрүп келип регистрация болуп атабыз десеңиздер, сиздер 15 күн иштегенден кийин, буюрса, 15 литр бензин куюп берет сиздерге. Группаларга болушунча бөлүшүп коюңуздар. Анан буга чейин дагы биздин анча мынча иштешкен парктар боюнча ал жерде балдар чалып атты, чалып аттыңыздар, акчабызды чече албай аттык, заморозка кылып койду, анан бензин куя албай атабыз деген ушундай бир кемчиликтер болуп аткан экен. Ошолордун мен баарын эске алуу менен ушул парк менен сүйлөшүп, буюрса, мындай жакшы иштешкенге мүмкүнчүлүк бар десек болот. Баарын сүйлөштүк, андыктан визитка дагы номер аркылуу байланышып, сиздер дагы иштешсеңиздер болот, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар, ийгилик баарыңыздарга.